Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университетинин Жалал-Абад коллежинин экономикалык юридикалык бөлүмүндөгү укуктануу адистигиндеги УТК 320 тайпасынын куратору Осмонова Элиза Абдрашитовна. Саламатсыңарбы урматтуу студенттер. Бүгүнкү биздин куратордук саатынын темасы Исхак Разаковдун 110 жылдык маарекесине арналмакчы. Бүгүнкү биздин куратордук сабактын максаты Бүгүнкү сабакта силер Исхак Разаковдун өмүр баяны тууралуу маалымат аласыңар. Исхак Разаковдун учкул сөздөрүн талкуулайбыз. Исхак Разаковдун өлкөбүздүн келечеги үчүн жасаган ишмердүүлүгүнө баа беребиз. Анда бүгүнкү биздин сабактын биринчи бөлүгүндө Исхак Разаковдун өмүр баянына көңүл бурсак. Мамлекеттик жана саясий ишкер Исхак Разаков. Исхак Разаков 1910 жылы 25 октябрда Лейлек районундагы Курусон айылында төрөлгөн. 3 жашында энесине, 8 жашында атасынан айрылган. Андан соң Кочет шаарындагы Ленинабад балдар үйүндө тарбияланган. Ташкенттеги мектеп-интернатта билим алып, 1929 жылы Ташкенттеги педагогикалык техникумду, 1936 жылы Москвадан Пландоо институтун бүтүргөн. 1939-1940 жылдары Өзбек СССРнин элдик комиссарлар кеңешинин алдындагы мамлекеттик пландын төрагасы, 1940-1944 жылдары Өзбек СССРнин элдик комиссарлар кеңешинин төрагасынын орун басары, 1941-1944 жылдары Өзбек СССРнин агартуу элдик комиссары, 1944-1945 жылдары Өзбек СССРнин компартиясынын катчысы, 1945-1950 жылдары Кыргыз СССРнин министрлер кеңешинин төрагасы, 1950-1961 жылдары Кыргызстан коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы болгон. Биздин сабактын жүрүшүндө Исхак Разаковдун айткан учкул сөздөрүнө көңүл бурсак. Ак иштеген адам акыры жамандык көрбөйт. Эл оңолмайынча эл башчылары оңолбойт. Коом сен жана мен. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот. Бай жашоого болот, бирок өнөктүү жашоо кыйын. Сен билбеген тарых. Өмүр өтөт. Өлүм болсо татаал. Түздүң өлдүң өлбөй калуунун жолу барбы? Ал эмгек кан адамды түбөлүк жашатат. Ал мамлекетибизди башкарып турган учурда 1953 жылы эң оор тоолуу аймактагы Фрунзе Ош автожолу курула баштаган. Андан сырткары Чоң Чүй каналы, Орто Токой суу сактагычы, Күрпсай таш көмүр кестери курулган. Кадр бардыгын чечет деген уран алдында өз кесибин мыкты билген билимдүү кадрларды даярдоого чоң көңүл бөлүнүп, натыйжада 1960 жылы республикада 8 жогорку окуу жайы жана 27 техникум, аларда окуган студенттердин саны 40 миңге чейин жеткен. Разаковдун түздөн-түз катышы менен 1954 жылы Илимдер Академиясы ачылып, Кыргызстандын жаш окумуштууларынын өсүп өнүгүшүнө өбөлгө түзүлгөн. Разаковдун демилгеси менен өлкөдө 80 миңден ашуун окуучуларга бекер ысык тамак уюштурулган жана көпчүлүк мектеп окуу жайларда кыргыз тилинде сабак бериле баштаган. Бирок Исхак Разаковдун эли үчүн өзгөчөлөнгөн ишмердүүлүгү, элине болгон камкордугу Москвадагы жетекчилерге жаккан эмес. Ар кандай куру шылтоолор, далили жок фактыларга таянып 1961 жылы 9 майда Исхак Разаковду кызматынан бошотушкан. Исхак 1979 жылы кыргыз элинин сыймыктуулу Исхак Разаков дүйнөдөн кайтып, Москвадагы Кунцев мүрзөсүнө коюлган. Ал эми 2000 жылы 1 июнда Исхак Разаковдун сөөгү Кыргызстанга алынып келинип, баардык жүрөлгөсү менен коюлган. Бүгүнкү күндө Разаковдун аты өлкөбүздүн чоң шаарларындагы көчөлөргө ыйгарылып, айкелдери тургузулган.